ушул жылдын январь май айларында өлкөдө тышкы өлкөлөр менен өз ара товар жүгүртүүнүн көлөмү 2 миллиард 125 миллион долларды түздү мындай көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 22%га төмөн бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди ошондой эле кыргызстан менен швециянын ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмү беш айда 4,1 миллион доллар болгон бул эки миң он тогузунчу жылдын ушул айларына салыштырмалуу он бир бүтүн ондон сегиз пайызга төмөндөгөнү байкалган беш айда экспорттун көлөмү бир бүтүн ондон үч миллион долларды түзүп бул былтыркыга караганда жыйырма үч пайызга жогорулаган ал эми импорт эки бүтүн ондон сегиз миллион акш доллары салыштырмалуу отуз тогуз бүтүн ондон беш пайызга төмөндөгөн